Менин баштыгымда эмне бар? Бүгүн мен жер титирөө учурундагы коопсуздук эрежелери жана өзгөчө кырдаалдар учуруна даярдалган баштыкка эмнелерди салып коюш керек экенин айтып берем. Баштыкка сөзсүз түрдө 3-4 литр суу салып коюшуңуз керек. Эгер жай учурунда болсо 5-6 литрге чейин суу болушу керек. Андан тышкары сөзсүз түрдө аптечка турушу керек. Анын ичинде спирт, антисептик же болбосо биринчи медициналык жардамга керек нерселердин баары салынышы керек. Документтер, акча, фонарик жана фонарикке сөзсүз түрдө кошумча батарейкаларды дагы салып алышыңыз керек. Күкүрт, консерваланган жана калориялуу тамактар, анын ичинде шоколад дагы салып койсоңуз болот. Андан кийин сөзсүз түрдө жылуу төшөнчө же болбосо одеялдарды салып алышыңыз керек. Жана радио кабылдагыч, ошондой эле гигиеналык каражаттарды салып коюшуңуз керек. Анан сөзсүз түрдө баштыкта жылуу кийимдер болушу зарыл. Мындай баштыкты негизи ар бир үйдө алдын ала даярдап коюш керек. Жана ал сөзсүз түрдө үйдүн кире беришинде чыгып кетип атканда көтөрүп кеткенге ыңгайлуу жерде турушу зарыл. Эгерде жер титирөө учурунда үйдүн ичинде болсоңуз, бөлмөдөгү бурч, дубалдардын бириккен жери сыяктуу эң коопсуз жерде табаңыз. Эч убакта терезеден секирбеңиз. Жер титирөө, өрт учурунда лифт колдонууга болбойт. Ошондой эле үзүлгөн электр чубалгыларынан оолак болуңуз. Эгерде жер титиреп жатканда сыртта болсоңуз, кыйрап калуу коркунучу бар курулуштардан, имараттардан, мамычалардын жана дарактардан алыс болуңуз. Урандылардан жаракат албаш үчүн ачык жерге баруу зарыл. Учурда жер титирөөгө байланыштуу чын жалган аралашкан маалыматтар, сүрөт, видеолор тарап жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кыргызстандыктарды дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырды. Жана жер кайрадан силкиниши ыктымал деген маалыматты четке каккан. Такталган маалыматтарды биздин каналдан окуп көрүп туруңуз.